Урмат Толкатышу, Саламат Сынарова, Урмат Толкатызель. Здравствуйте, уважаемые участники сегодняшней пресс-конференции. Здравствуйте, потерпевшие от Эхсан группы ЛТД. Приветствуйте вас и разрешите начать пресс-конференцию о справедливой выплате денежных средств всем потерпевших от мошеннических действий НЖК Эхсан Групп, Эхсан ЛТД Групп. Обращение к президенту, главе ГКНБ, генпрокурору, участники сегодняшней пресс-конференции, Атубека Загульнара, Марио, Сражбека Варима, Джолдошева Назгуль, Асапаев Каян Виктор, Гильдия Татьяна, Назарматова Ахалай. В общем, пресс-конференцию можете вести как на государственном языке, так и на гемличе сегодня. Саламатсыздар бы, биз Ихсандан жабырлануучулар, жогору жактагыларга кайрылып кетели дедик, кайрылабыз. Биз Ихсандан жабыркагандар, бир жарым жылдан бери соттошуп жүрөбүз уголовный дело менен. Биздин соттун өкүмү күчүнө кире элек, бирок бул жерде өтө чоң мыйзам бузуулар болуп атат. 29 августтун 23 жылы, ошол эле жылдын 2 ноябрында сот Ахматов өкүмү менен Ихсандын бардык шотторун камакка алган. Бирок ошону көзгө илбестен, ошого карабастан сот аткаруучулар жана Бакай банк соттун өкүмүн эске албастан мыйзамсыз акчаларды таратып берип жатышат. Соттун күчүмү, соттун токтому бүгүнкү күндө деле күчүндө негизи. Ошол анан экинчи сот аткаруучу Макеев соттогу көрсөтмөсүндө акчалар баарына бирдей таралат, бөлүнөт деп айткан. Бирок ошол сөзүн аткарбастан, соттогу көргөзмөсүн колдобостон акчаларды мыйзамсыз таратып берип жатышат. Мына бүт биздин колубузда турат. Бакай банк бүт банктарга Ахматов өкүмү менен арест салган. Бүгүнкү күндө деле күчүндө. Бирок ошого карабастан бул жерде мыйзам бузуулар болуп атат. Дагы бир жолу айтам, Бакай банк менен сот аткаруучулар мыйзамды бузуп атат бул жерде. Кандай болгон күндө дагы айтыш керек болчу. Соттун решениясы жок, мен биз чыгарбайбыз деп Бакай банк бербеш керек болчу. Эмне үчүн алар таратып берип атат? Ошолорду көзөмөлгө алып берсеңиздер. Мына бүт постановлениялар, бүт баары биздин колубузда. Так, биз бул жерде талап кылабыз, Бакай банк мыйзамсыз чыгарып берген акчаларды ордуна коюп коюшун талап кылабыз. Сот департаменти жана госрегистр Ихсандын болгон мүлктөрүн камактан, аресттен чыгарбай турушун талап кылабыз. Биздин талап ошол. Биз соттошуп келдик, бирок биздин сот күчүнө кирет, аткаруу барагын алабыз деген күнү тиги эмелер, күнөөлүүлөр Акинай менен Эрмат жанагындай болуп атышат да булар. Тойгончо жешип, өлгөнчө карганып атышат. Апелляция берип атышат. Эми ладно, ал деле макул. Бирок биз ошол соттор менен кайра соттошуп, тигилердин апелляциясы шаардык соттон, городскойдон каралып келгенге чейин биз ишенип отурган шоттордо акча калбай калып атат. Биз ошону батыраак, ошону эч кимге таркатып бербей туруңуздар деп прокуратурага бүт жерлерге арыз жаздык. Бирок ошолор бүгүнкү күнгө чейин каралбай келет. Эч ким көзөмөлүнө албай атат бул нерселерди. Ошолорду көзөмөлүңүзгө алып мыйзамдуу акчаңызды алабыз деп жүрөбүз биз. Ошол нерсеге бизге жардам беришиңерди суранабыз. Бүгүнкү биздин Ак пресс каналына келип отурганыбыздын себеби түшүнүктүү болду го. Менин деле айтарым ушул. Ихсан курулуш компаниясынын ушунча миңдеген жабырлануучулардын көз жашын көзбөрүттөн, сүйлөгөн муңун укпастан мындай закондуу түрдө арестте турган акчаларды дайынсыз акчаны каалаган тарапты көздөй, өз билген тарабын көздөй
Бизди ошо миң деген кишинин карап турганын, угуп турганын, байкап тургандыгына көңүл бурбастан өздөрүн билген багыттары боюнча акчаны таратып жибергендигине биз ушул жерде капаланып отурабыз, ыйлап да отурабыз. Эмне дегенине кимге барып айтарды? Биз эми ушул бардык ушул Ихсан компаниясынын эмне байлыгы болсо, ошонун бардыгы тең арестте деген биз түшүнүгүбүз эч бир жерде ишке ашпаптыр да. Каалаган тарабынан үйүн сата бериптир, каалаган тарабынан акчаларын тарата бериптир. Бул эмне деген жорук? Бул кандай закон? Бир жака иште, бир жака иштебей калган заманбы? Биз ушуга ушунун негизинде мен мисалы үчүн госрегистр тарабына дагы, сот департаментине дагы мындай деген бир багытты айткым келип атат. Жанагы ушу Ихсан компаниясындагы үйлөрдү жана акчаларды аристен чыгарбай, бекем кармап, биздин да сурообузга тактап жооп берип, жана туура эмес закондорду буштугандарды законду түрдө жооп беришин биз талап кылабыз. Мен ушуну айтар элем. Şu bizim İhsan'dan jabırlanuvçularımızın atınan baarıbız урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич, ОКМК башчысы Камчыбек Кыдыршаевич, Замирбек Базарбаев, генпрокурор Курманкул Зулушевке сиздерге өзгөчө кайрылуу кылабыз. Сиздер биздин көйгөйүбүздү карап бериңиздерди талап кылабыз. Садыр Нургожоевич, эмне үчүн 2 жылдан бери биз чуркап президенттик администрациянын ичине киребиз? Эч ким биздин Ихсанды тууралуу курсу жок, эчтеке билбейт. Ар ким иши кабыл алат дагы кайра чечебиз, чечилет деп коет. Сиз чеч, ушуну карап чечип берүүңүздү талап кылабыз. Курултайга да биз кат жаздык эле, курултайдан да такыр жооп келген жок. Курултайга кат жөнөткөнбүз ушул жерде жабырлануучулардын атынан, бүт баарыбыздын атыбыздан. Анан могу биздин Кыргызстанда кандай бир жакшынака кичинекей камоо башса да ошону текшерген надзорлор келип, налоговыйлар бүт баары текшерип туруп алышат. Эмне үчүн ушу биздин Ихсанды келип карап берүүгө немеңер чамыңар жетпейби? Бизди ушуга карап бериңиздерди талап кылабыз, урматтуу биздин башчыларыбыз, АЖОбуз, суранабыз. Саламатсыңарбы? Бийлик башчыларына кайрылат элем мен. Ушу Ихсанга акчам төгүп алып, аябай кыйналып, кыйынчылыкта турам да. Могу соттун чечими момча кагаздан турат экен. Биз ушуну кыйынчылык менен элдер 800'ү оңой эле төксө, мага 800 сом ушунчалык 8000 сомдук пайда келтирди, зыян келтирди. Момундай кагаздарды алдык. Эч кандай толку жок болуп атат. Ушу кызымды операцияга мен эмеге дайындашым керек эле, акча жок, аябай кыйналып атам. Мындай состояниеде турат. Көрүп атасыздар, элдер калай калк, эсил көрсөңөр мени, үй алгандар көрсөңөр. Мага эме кылып койгула, кайта кери карабай, жакшылык кылып койгула, мен кызымды аман кылып турайын. Мен эки эмеде турам, акчамды алсам, үйсүз калам. Акчамды алып, кызыма жумшасам, үйсүз калам, кызыма жумшасам, кызымсыз калам да. Мен өзүм толкунданып эметип турам. Абдан жаман мен акыбалым. Бөйрөгүнө кетип атат суу. Бийлик башчылары, эсле мындай кайда кери карабай менин акыбалымды эметсеңер, ушунча эл эсле акчасы болсо, граждандык сотко берип кайрылышмак, алар да акчасын алышмак. Эң эмелер калдык бизде, акчасы жок адамдар калдык. Мен толкундан сүйлөй албай атам. Ушунчалык бизге жаратап келди ушул Ихсан, ушунчалык кайгап келди. Эмне дейрим да билбей эметип турам. Жакшылык кылып биздин акчабызды кайтарып бергиле. Саламатсыңар. Биз Ихсандын жабырлануучуларынын атынан бардык биздин өлкөнүн чоңдоруна кайрылат элек. Прокуратурага кайрылат элем. Эң биринчи Зулушев Курманкулга кайрылат элем.
Биздин ушунча сот толуп жүрөт 1,5 жылдан бери Иксанда. Канча нерсенин бардыгы чыгып атат, айтылып атат, канча деген арыздарды жазып атабыз, бир да бир карап да койбой атасыңар. Азыркы күндө мына биз бир күндө эле чыккан миллиондорду айтып келебиз, а бирок бир айдан бери канча деген миллион чыгып атат. Бир күндө 17 миллион 555 миң сом чыккан. Ошон биздин акчаларыбыз чыгып атат. Биз төккөмүз үй алабыз деп. Азыркы бүгүнкү күндө 19 миллион акча чыккан турат. Ушул калган элдерине бөлүп берген турат. А Бакай банкта деген биздин акчабыз калган жок. Ушул 19 миллион чыкса, калган граждандык түрдө чечилгендер жарандарга бөлүнүп берилет экен. Аларга да жетпейт. Калган бир жакта 1,5 миң пострадавшыйларга каяктан акча берилет? Урматтуу Курманкул Зулушов, силерден суранат элем, ушу прокуратурага жазган заявлениябыз бар, 60 күндөн бери каралбаган. Андан кийин кайра повторно да жаздык. Бир жума болду. Эч кандай ответи жок. Азыр жаңы эле мына ушу Акипресттин астынан чалып, сурасам дагы деле бир балага берилди, Нурланов деген балага берилиптир. Ал дагы жок. Ответи жок. Түштөн кийин болот дейт. Ушинтип чоңдорубуз иштесе, калгандар эмне болот? Ар кайсы жерге барабыз, ГКМБга барабыз, ал жактан прокуратурага жиберет. Ак үйгө барабыз. Урматтуу Садыр Нургажоевич, сизди биз ушунча элдердин баары тең ишенип, баарыбыз ушундай тартипке салат, жакшы нерсенин баарын кылат деп үзбөй шайлап келгенбиз. Дагы деле шайлоо болот. Ушунча элдер пострадавшыйлардын баарын тең, Кудайым буйруса сизге дагы салымы тиет. Биз жакка карап койсоңуз. Ошол жумуш боюнча Акинай менен Эрмат күнөөлүү деп табылган. Ошолордун кылмыш деп табылып, сот тарабынан жабырлануучуларга акчасы толук түрдө кайтарылсын деп сот чечим чыгарып берген. Ошого карабастан азыр заморозкада турган акчаларды арестекилерди чыгарып, граждандык соттоколор азыр бизди акчаларын алып чыгып берип атышат. Өздөрүн гана төккөн акчасын албастан алар сот процессинен өздөрүнүн госслужбаларына мен бардык суммасын чыгарып баратышат. Мисалга бир адам 700 миң сом төккөн болсо, азыр чыгарып атышат 1,200,000. Бул жакта ошо 500 миң акча кетип атат. 500 миң кимдин акчасы? Мындай карапайым биздин акчабыз да. Ошол гражданскийлерден уткан гражданский менен кеткен адамдар, бизди уксаңыздар, могул канчалаган карапайым эл турабыз. Сура түшүнөсүздөр деген ойдомун. Ошол баарыбыздын акчабыз тегиз тийиш керек негизиндечи. А биз эмне үчүн алар алып кетет, бизге келгенде акча калбай калып атат? А биз ошол акчаны каяктан табабыз биз? Урматтуу Садыр Нургажоевич, Камчы Кыдыршаевич, ошолорду баш көзүңүз менен карап бериңизге талап кылабыз. Акчаларды чыгарып кетип аткандар, алар деле бизге окшогон жабырлануучулар. Болгону алар жарандык тартипте кайрылгандар. Гражданский. Бирок мына соттун постановлениясы турбайбы? Сот Акматов бүт банктарга арест койгон. Даже ошол мен айтып атам, Макеев деген келип көрсөтмө берген. Ошондо биздин судья Акматов эскерткен. Менин өкүмүм күчүнө кирмейин. Эч бир жаранга эч кимге акча алып бербегиле. Банктардан эч бир акча снимать этилбесин деп. А ошондо сот аткаруучу Макеев макул эч кимге акча берилбейт деп кеткен да. А бирок тилекке каршы сотто берген көрсөтмөсүн колдобостон барып именно бизге аябай таң калыштуусу. Эмне үчүн Абылкасымов Эрмат камалганга чейин акчалар чыкпай келген? 16 февралда Абылкасымов Эрмат сот залынан камакка алынды. 17 күнүнөн баштап акчалар чыгып кетип атат. Бул жерде бизге аябай туңгуюк болуп атат да. А банк мына соттун токтому турат да. Ушул мыйзамды соттун токтомун аттап өтүп туруп сот аткаруучулар менен биргеликте акчаларды мыйзамсыз чыгарып кетти.
Кече мына демалыштан алдын эле 45 миллион чыккан. Мына бүгүнкү күндүн өзүндө сот департаментинде 19 миллион сом турат. Ошондо ушунча биз 1,5 жылдан бери мыйзамдуу түрдө акча алат экенбиз деп мыйзамды сактап тыптынч жүргөнбүз. Тилекке каршы аягында келип 70-80 кишинин укугу корголуп, бул жакта биз 1,5 миң кишибиз. Ушулардын укугу тебеленип атат. Мындай айдан ачык эле тебеленип атат. Мыйзам бузуу болуп атат, өтө чоң мыйзам бузуу. Эмне үчүн сот бизди 1,5 жылдан бери соттошуп келдик? Соттун ушул токтому турса дагы ошондо кандай болуп калды? Соттун сөзү эч жака өтпөйбү? Ал просто воздух болуп калды да. Ушундай болуп калды да, мындай жалпак тил менен айтканда ушундай болуп калды. Буну сактабасак, анан бирок биз кайсыл жерге барбайлы, кимге барбайлы, кайсыл эшикти какпайлы? Не переживайте, сот бүтсүн, силердин ишиңер сотто. Кимге барсаң бизге ошол сөздү айтышат. Силердин ишиңер сотто, сотто каралып атат. Сот бүтсүн, силер акчаңарды аласыңар дейт. А бирок сот бүттү дейли, бүттү дейли. А бирок бул вообще күчкө ээ эмес болуп атат. Ошондо биз буну кандай кылабыз? Күчкө ээ эмес. Сот аткаруучулар, алар деле мамлекеттик сот аткаруучулар да, мамлекеттик жумушчулар. Бакай банк менен биргеликте ушул нерсени такыр көзгө илбесен, бир эмес эки жолу мына аресттер салынган. Мында турат, бүт банктарга запрос жиберилип, аресттер коюлган. Ушуну көзгө илбестен ушунча кишинин укугун тебелеп чыгарып берип салып атышат. Ошол акчаларды Бакай банк анан сот аткаруучулар ордуна коюп коюшун талап кылабыз биз. Ушунча жабыркалган элдер. Дагы мындай да жанагы ошол акчанын Бакай банктан чыгып аткан акчанын алып кеткендигине Бакай банктан акчаны чыгарып бергендерге күнөө барбы жокпу? Закондуу түрдө алар күнөөсүн мойнуна алабы булар? Банктан жөнөлүп учуп кеткен жок да акча. Гостун жетекчилери аркылуу, ошо банктын жетекчилери аркылуу берилди. Ал эми ошол жака сот аткаруучу кандайча жол менен барбаришти турган акчаны жулуп кетүүгө акысы бар, укугу бар. Биз ошону жооп күтөбүз да. Эмне деген жоопту бере алышат? Өкө, өзгөчө өкө. Булар алгандар болуптур. Биздин гражданский иретте алынган биздин өзүн жабырлануучулар экен. Биздин укугубузду бул кишилер эмне үчүн арестте турган нерсени алып кетүүгө сот аткаруучунун укугу бар? Кайсы жакта жазылган экен? Эмне үчүн? Тактап берсинчи ушуну. Бул жерде биз прокуратурага, бүт баарына сот аткаруучуларга, президенттик администрацияга бүт баарына тең арыз жаздык. Ушул тууралуу арыз жазсак, аны биздин президенттик администрациясынан чыккан президенттин администрациясындагы кишилер бизге биз чечебиз, карап беребиз дейт. Бирок соттун ишине кийлигише албайбыз дешет. Соттун ишине кийлигише албаганда ушу соттун ишине ошол сот аткаруучу менен Бакай банк кийлигишеби? Бизде мыйзам ушундай иштейби я? Ошол тууралуу жакшы бир чечим кабыл алып ушуларды чечип берсе биз ошону талап кылат элек. Биздин бул Иксандын офисине Ош филиалынын директору келип мыйзамсыз биздин офиске, бул Чүй боюнча, Бишкек боюнча офиске келип, мыйзамсыз келип директор болуп отуруп алыптыр ал. Ал кандайча мыйзам менен, кайсы мыйзам менен келип отурганы белгисиз да. Келип ошол эле учурда ошо Иксандын өкүлдөрү айтып атпайбы, ал 900
kişinin arasında biz karar çıksak, gражданский tatipte dağıtı, akçasını alkanlar var, olsa alayın de tırganlar var, ama biz oşol sebepten hayra atikansalı arası şartı sotko verdik. Uşul, şartı sotko eğer verirse günü, kaçan bu tırganlar arasında var. Жок, ал туура бизде пока маалымат жок. Азыр биз ошол УКМКга барабызбы? Же болбосо ал үй жакка барабызбы? Барабыз, баргандан кийин бизди баягы футбол тепкенде 3 бурчтук кылып ойнойт да. Мисалга бир жагына кирсек, тиги бар, тигил чечип берет дейт. Ал жагына барсак, бул жакка бар деп тиги чечип берет. Өзү бизди чечип берип, ондай караган адам барбы ал бийлик тараптанчы? Ошого эч биздин түшүнүк эч кимдин башы жетпейт азырча. Кимге азыр кайрыларыбызды билбейт бул жерде. Барбаган жерибиз бул жак алган жок. Баарына барып келе жатабыз. Чыкпаган жерде чыгып атабыз. Бирок результат жок бизде, жооп жок. Ошону көзөмөлүн алып, бизге батырак чечип берсе жакшы болмок да. Мисалга азыр бул жакка чейин да 2 жыл жүрдүк, дагы бул жакка да 2 жыл жүрөбүз. Бул жакка кача жүрөбүз, бизге караңгы болуп жатат да. Ошону бийлик тарабына көзөмөлүнө карап берсе, дагы бизге ошол бийлик тарабынан кичине контролду сай бизге батырак чечилип берет деген үмүттөбүз да. Ошол бийлик тараптан бизге жардам керек. И талап кылабыз. Ошондо сиздерге 900 кишинин арасында гражданский тартиптегилер да бар деп айтып атышабы? 900 кишинин арасында мисалы акчасын уже алгандар деле бар, ошолму мындай сотто биз жакшы маани бербей калыптырбыз, анан карап кайра анан ошол себептен. Жок. Жок, эч кандай андай эмес. Эч кандай андай эмес. Бул жерде бүт эле жанагы арыздоо мындай эмелер каршылык судьяга келип калып атат да. Судья деле кандай аташпайт да. Ушунча 1,5 жылдан бери биздин ишибизди караса, анан ал деле гражданский тартиптегилерди киргизип алып, акчасын алгандарды киргизип албайт да. Эмне үчүн биз 1 жыл 8 ай соттоштук? Себеп дегенде биз ошону бүт тактап, тыйынына чейин тактап жүрүп, ошо тактоо иретинде ушул күнгө келдик да. Ал нерсесине мен такыр кошулбайм. Алардын апелляциясы болбогон эле нерсе, саат 6га чейин эле караш керек болчу. 6дан кийин дагы карап бизди алып отурду. Типа ушул сыяктуу болбогон эле нерселер да. Анан кийин жана котормочу жок болуп калды деген сыяктуу. Алар болгону убакытты созуш керек. Алардын максаты ошол. Анан азыр 900 кишинин арасында гражданский менен кайрылгандар бар дегенде мен такыр кошулбайм. Себеп дегенде биз ал жерде баарыбыз билебиз. Только уголовный дело менен 980 ушундай кишиге чечим чыкты. А гражданскийлер өзүнчө, алар гражданскийлер акча алып атпайбы? Ошондо мен бул жерге аябай нааразы болгонум сот аткаруучулар да. Эмне үчүн судьянын астына келип, ошончо кишинин астында отуруп, эч жакка акчаны чыгарбайбыз деп кетет дагы сотто берген көрсөтмөсүн эметпестен, аткарбастан туруп, анан 70-80 кишинин укугун коргоп, ушунча миңдеген кишинин укугун тебелеп, соттун еще соттун эмесин чечимин көзгө илбегени аябай өкүнүчтүү да бул жердечи. Биздин талап, биз ачык эле айтабыз, Бакай банк менен сот аткаруучулар ошол бүт чыгып кеткен акчаларды ордуна коюп койсун. Эртеңки күнү биздин аткаруу барагыбыз колго тийгенде, бул жерде мен айта турганым, баарына бирдей карасын демекчимин. Баарыбыз жабырлануучубуз, баарыбыз ошол жакка акчабызды салып, ошол жактан жабыркап отурабызбы, демек баарыбызга бирдей каралыш керек деп ойлойм мен. Бул жерде бизди ушунча кишини бөлүп салып атат да, мындайча айткандачы, биз азыр же нар эмес, же бер эмес, орто жолдо калдык. А гражданскийлер акчасын алып атат ашыгы менен. А биз болсо даже биздин сотубуз шаардык сотко өтө элек. Анан аларга да кайрылып кетерим. Биздин арыздарды айлап жылдап басып жатып албаса тигилердин апелляциясын. Бизге батырак ошол Ахматовдун чечимин эле күчүндө калтырып беришин суранабыз. Азыр мисалы үчүн Акинай Торобековна менен Абылкасымов Эрмат соттун өкүмү менен күнөөлүү деп табылды да. Ошол кишилер күнөөлүү деп табылгандан кийин бизге Ахматов чечиминде ошол үлүшчүлөрдүн ар биринин суммасы толук түрдө өндүрүлсүн деген чечим чыгарды. Ошол нерсе аткарылышын талап кылабыз. Биздин акчалар жана үй алынган да, ошол үйлөрдүн төлөгөн ошолордун эсебинен бизге акча өнүш керек.
Ошолорду биз толук талап кылабыз. Бик мурдаевин да бул касымова ошо деп табылды. Табылганы менен жана акчалар эмне кетип атат деп атат. Жана байчиктер төлөп атат да байланыкка. Ошол общий котел болгондон кийин эле деп атат. Эмне үчүн 150 жыл бурунго судимый болуп туруп дарыйет нерсе берип атат. Жана азыркы келген жаңы Анан да кошумчалап кетейинчи. Сиз суроо бердиңиз го? Сиз суроо бердиңиз го? Оштон келген жетекчи эмне дейт депчи? Оштон келген жетекчи ушунча элден уруксат албастан Алло, негизи Ихсан элдики да? Элге караштуу. Ошолорду көзгө илбестен келип олтуруп алып, ал ачык, айдан ачык эле айтып атат. Мен арыз жазгандар менен силер сотко арыз жаздыңар. Эми ошо соттошуп, ошол жактан акчаңарды ала бергиле. Мен силер менен сүйлөшпөйм, мен силер менен иштешпеймин. Мен деген заявление жаза элек жарандар бар да бизден артыбыздачы. Эптеп орто жолдон бир эме ходто акчабызды алып кетебизби дегенчи. Ошолор менен сүйлөшүп, ошолорго акчабызды, акчаларын берем. Ошолорду иштерин бүтүрөм, короче, мындай кыска сөз менен айткандачы. А силер арыз жаздыңарбы? Ошо соттошуп, ошол жактан акчаларыңарды талап кыла бергиле. Мен силер менен сүйлөшпөйм деп, мына биз азыр же соттон жок, же сот аткаруучулардан жок. Күчүнө кирелик да чечимибиз. Же тиги офистеги жетекчинин көзөмөлүндө болбой. Орто жолдо калып атабыз да ушу миң деген кишичи. Ушуну эми жогору жактагылар угуп, мына бир эмес, эки эмес, үч жылга кетип атат. Ушу үч жыл аралыгында чоңдордон бирөөсү бир элге, элдин астына чыккан жок. Ага бар, буга бар. Ушинтип эле келе атабыз. Ошону жакшы бир көзөмөлүнө алып коюшун суранабыз. А госрегистрден анан сот департаментине да кайрылып кетебиз. Ихсандын болгон мүлктөрүн, үйлөрүн, акчаларын айтор. Ихсанга эмне тиешелүү болсо, ошолорду эч жакка чыгарбай турушуңуздарды суранабыз. Биздин талап ошол. Сорок